Бүгүн, 19-апрель күнү, Жалал Абад шаарынын Курманбек стадионунда Кыргыз премьер лигасынын алтынчы турунун алкагында орун алган Мурас Юнайтед жана Өзгөн командалары күч сынашты. Келген футбол күйөрмандары жергиликтүү Мурас Юнайтед командасын колдоп жатты. Алгачкы беттеш кызуу жүрүп, оюндун биринчи бөлүгүндө Мурас Юнайтед командасы атаандашына үстөмдүгүн көрсөттү. Оюндун 38-мүнөтүндө Мурас Юнайтед командасынын оюнчусу Азизбек Кашипканов гол киргизип, эсепти ачты. Буга улай эле оюндун биринчи бөлүгүндө Мурас Юнайтед командасынын оюнчусу 45-мүнөтүндө Олег Марчук гол киргизип, 45 мүнөттүк биринчи бөлүк 2-0 эсеби менен жыйынтыкталды. Бөлүгүнө 1 мүнөт кошумча убакыт кошулду. Ал эми тыныгуу учурунда футбол сүйүүчүлөрүнө атайын лотерея ойнотулуп, үч футбол күйөрманга Мурас Юнайтед клубу тарабынан үч iPhone 16 уюлдук телефондору тапшырылды. Анда эмесе, урматтуу шаардын тургундары жана меймандары, биринчи iPhone'дун ээси билет номер 264. Билет 264. Келиңиз, могу жак менен таанышабыз. Ассалам, келиңиз, могу жакта туруңуз. Билет көрсөтүп алсам, экинчи. Экинчи iPhone 16нын ээси билет номер 180. Кел. Билетти көрсөт. Кана? Чоң. Көрсөт, э? Бир билет алабыз, э? Келиңиз. Үчүнчү iPhone 16нын ээси билет номер 896. Күткөн жокпуз, баары күтүлбөгөн жерден болду. Билетти жөн алып койгонсуз. Билетти алдык. Үмүт бар болчу. Футбол любителибиз негизи, семейный эле. Күчтүүлөр жеңсин да. iPhone 16 телефон утуп алдык. Күтмөдүм, битте билет алдым, 300 сом дейт. Жалал шаарынан келдим. Энеме көз келген болчук, эки билет алып кирдик эле. Биринчи мектептен окуйм, биринчи мектеп, тогузунчу класста Сиздер менен биргеликте жаптык. Оюндун экинчи бөлүгүндө Өзгөн командасы пенальтиден гол киргизип, экинчи бөлүк 2-1 эсебинде Мурас Юнайтед командасынын жеңиши менен жыйынтыкталды. Эң мыкты оюн, жакшы. Оюндун жыйынтыгында футбол күйөрмандары үчүн Мурас Юнайтед клубу тарабынан уюштурулган лотерея кайрадан ойнотулду. Анда iPhone 16 Pro Max уюлдук телефону жана автоунаага 5000 АКШ долларлык сертификат ойнотулду. 424. Көрдүңүз, э? Всё. Келиңиз, таанышалы. Атыңыз ким? Дилмурат. Каяктан келдиңиз? 5000 доллар, урматтуу туугандар. Билет 72. Супер лотереянын жеңүүчүсү, 5000 доллардын жеңүүчүсү. Кел, таанышалы. Бул жактын. Эки билет алдык аялым экөөбүз. Мына деген болет эттик да. Утам деп ойладыңыз беле? Ооба, эми пешенеде эми Алла. Эмне утуп алдыңыз? iPhone. Жалал Абад областынын Ак району Кырсең айылынан келгенбиз. Эки билет алганбыз да. Экөөбүз эки билет алганбыз. Үкамдан чыгып калды. Ошол чоң рахмат, Мурас Юнайтед колдоп келгенбиз. Мурас Юнайтед командасы Жалал Абад шаарында өткөргөн ар бир оюндарда бул сыяктуу белектер күйөрмандар үчүн алдыда дагы ойнотулат. Бул менен футбол күйөрмандарынын санын көбөйтүү, ошол эле учурда белектер менен кубантуу экендиги маалымдалды. Айбек Исабеков, Шырзат Эгембердиев, Регион.